Кыргызстанга жер которуп келген этникалык кыргыздардын маселелерин чечүү жолдору каралып жатат. Өлкөдө орночо калган кайрылмандардын саны 60 миңге жакындайт. Азыр алардын бир топ маселеси чечилбеген бойдон турат. Бүгүн көчүп келген кыргыздардын өкүлдөрү тиешелүү тармактардын адистери менен биргелешкен жыйын өтүп, көпкө өйгөй талкууланды. Теманы кабарчыбыз Уланбек Дыйканбаев улантат. Валипа Турдукулова Таджикстандын Жергетал районунан 15 жыл мурун үй-бүлө жакындары болуп көчүп келишкен. Паспорт алып каттоого туруп, үй-жайга ээ болушканы менен чечиле элек маселелер да бар. Келгенде ошо паспорт маселеси болот да, ошо паспорт алышпай, анан учетко тура алышпай, ошолордун проблема болот да. Анан больницага барганда жагын паспорту жок болгондон кийин, гражданствосу болбогондон кийин жакшы каралбайт да. Ошолор маселелер боюнча болот. Гражданство болбогондон кийин жери да болбойт, участкада берилбейт. Ошолор боюнча проблема болот да. Бизге азыр неме үлүш жер берилсе, ошол эле маселебиз. Анан неме кылса, балдарга участок берилсе, үй салсак деген ошол эле маселебиз бар. Этникалык кыргыздардын агымы өлкө эгемендикке ээ болгон соң башталган. Басымдуу бөлүгү коңшу өлкөлөрдөн жер которуп, көбүчү өрөнү жана өлкөнүн түштүк райондорун жердейт. Сырттан келгендер кыйынчылыктардан арыла элек. Көп үй-бүлөгө чарба жүргүзүүгө, турак жай курууга үлүш жери жок. Каттоо билим берүү жана медициналык кароодо да мүчүлүштүктөр бар. 10 миңдей жаран паспорт ала элек. Бул жерде көбүрөөк маселе биринчи кезекте ошол 10 миңдей тиги жарандык алуу маселелери турат. Демек жарандык албаса алардын ар кандай ошол социалдык айтабыз кандай проблемалары чечилбей калат. Сиз менен биз кандай укуктарга ээ болсок бүгүнкү күндө алар дагы ошондой эле укуктарга ээ. Бирок бул адамдардын социалдык проблемалары көпчүлүк учурда чечилбей калгандыгы булардын негизги маселелеринин бири. Адистердин байкоосунда кайрылмандар өздөрү топ-топ болуп жашап, элге кошулууга каалоосу болбойт. Кээде жергиликтүүлөрдүн аларга кемсинтүү менен жасаган мамилеси да коомдон алыстоого түртөт. Көпчүлүк учурларда мына бизде азыр көйгөйлүү маселелер көп. Себеби алар ошол жашаган жериндеги шартка ыңгайлашып калган. Бул жерге келгенде баягы жергиликтүү элдин өзүнүн менталитети, жашоо шарты, өзүнүн мыйзамдары бар жазылбаган. Ошого ыңгайлашып көнүп кетүү биринчи максаты да. Болбосо ошол эле учурда ошол окууга мектепте окуган балдары же болбосо ушундай айылда бир көчөдө туруп эле ушундай кээде маселелер козголуп кетет да. Кайрылмандардын маселесине арналган жыйында көйгөйлөрдү жеңилдетүү боюнча жергиликтүү өзүн өзү башкаруу органдарына жана башка тиешелүү тармактарга тапшырмалар берилди. Уламбек Дыйканбаев, Азамат Кыдыр Токтоев, Коомдук Биринчи канал.